Кеп кийимде эмес. Кээ бир окуучу кыздар өтө эле кыска кийип турат. Мен оюмча кээ бирде ошондой баягы кыздар провокация кылып атат да. Кеп кайсы жерде эмес. Эмне кандай көрөт? Клубда болгон болсо анда түшүнүктүү. Кыз көзүн кыспаса, жигиттер бошонуп кетпейт. Кызда бар күнөө. Кылмыштыгын актай турган бир да шултоо болбошу керек. Victim blaming кылмыштын же зомбулуктун курмандыгын айыптап күнөөлөө. Коомчулукта үй бүлөлүк зомбулукка кагылган аялдарга карата эмне үчүн эртерээк кетип калган жоксуң? Же өзүң эле жинне теген турбайсыңбы деген сыяктуу айыптоолор көп кездешет. Мындай пикирлер зомбулук жасаган адамдын жоопкерчилигин азайтып, күнөөнү жабыркаган тарапка оодарууга өбөлгө түзөт. Коомдо кылмышка карата кайдыгерлик жана чыдамдуулук калыптанат. Ал эми зордук, зомбулук кадимки көрүнүш катары кабыл алына баштайт. Жабырлануучулар жардам суроодон кооптонуп калышат. А бирок чындыгында ар бир кылмыш жасаган адам өз аракетине өзү гана жооптуу болот. Күнөө жабыркаган адамда эмес, күнөө дайыма кылмышкерде болот. Быйыл 8 марттагы тынчтык жүрүшү дал ушул көйгөйгө, аялдардын укуктарын коргоого жана victim blamingге каршы турууга багытталган. Иш-чаранын башкы максаты коомдо адилеттүүлүктү, теңчиликти жана тилектештикти бекемдөө. Уюштуруучулар быйыл акцияны Горький сейил багында өткөрүүнү пландап жатышат. Кененирээк маалымат жакын арада 8 март KG Instagram баракчасында жарыяланат.